Кайрадан келдик алдыңа, калкым, кадырлап тосуп алгыла. Анда эмесе кутманым кадырлап элдин ырдайлы. Кара жаактардан булар да карачы, кадырлууңур күтүп турбайбы? Анткени ойлоп олтурсаң, ааламда жок, карачы, мынчалык чоң албан көл. Кечең ак кула чуркап баратып, алкынып чуркап баратып, кечең ак кула тери тамган көл. Чоюке менен Саякбай, Акылбек менен Келдибек аярлап жүзүн чайган көл. Кече каркыранын башы деп, кан көкөтөй ашы деп, душманы келип жатса да, анда да дасторконун жайган көл. Куюлган алтын кум төрдү, карачы, менчик кылып алган көл. Азамат Алтай агабыз, ал алыста жатсаң, арман көл. Айтор акындар келсе ордого, алакан чапкан майрам көл. Шайырлары келсең элине, шатыра шатман кол чабып, карачы, шартылдап тосуп алган көл. Алдайган кыргыз айтышкан, бүгүн келгениң көлдөн көрдүм да. Ой, бале. Акындар чыгып айтышып, бирин бири бир жеңгенин көлдөн көрдүм да. Канададан кум төрүн эңгенин көлдөн көрдүм да. Милисалар сахнага, карачы, келгенин көлдөн көрдүм да. Ой, бале. Милисалар негизең алгандың эле берип билчү эле, бүгүн бергенин көлдөн көрдүм да. Эй, бале. Айтор, Каракол шаары кандай жер, ой? Бул ааламда болбосо андай жер. Көлдүн суусун эмесе, кутманым, уру табырдап, уру табыр табырдайлы. Атпай журттун кашында бүгүн чуркап чуркап ырдайлы. Караколдун кадимки крахмалы сыяктуу бүгүн жут жумшак жумшак ырдайлы. Эй, бале. Айланайын, кутманым, тизгиниң бошоп калганбы же титиреп атат буттарың? Кутман, өзүмдүн байкасам, иним болот эмеспи? Ини деп жүргөн балдардын, карачы, бириң болот эмеспи? Жаш балдардан азыр бир билим болот эмеспи? Аганы сыйлайт ушулар, ал анткени буларда билим болот эмеспи? Эми кагылайын, кутманым, көлдүн айтып ырдагын, алаканын тындырбас элдин айтып ырдагын. Каркырадай керилген, кандай бейиш дедирген төрдүн айтып ырдагын. Өзүңө кезек берейин, андан башка эмне дейин? Айланайын, бөбөгүм, өйдө чыксам жөлөгүм, ылдый түшсөм өбөгүм. Агайын элден алып ак бата, өркүндөй берсин өнөрүң. Эмесең, кезек берейин, баланын өнөрүн анда көрөйүн. Оңдордуң айтпай баштадың. Бүгүн чочугандай түшүңдөн. Айта турган ырыңды байкең абалтан жакшы түшүндүм. Биз мөмөбүз, элдер багбанчы. Ооз тийгилең, агайым, бүгүн акындар төккөн түшүмдөн. Асы кем келди жаныма, аманбы менен ыр баштап, эмеспи менен бүтүргөн. Көркөмдүү сөзгө ыраазы, азыр көбүгүн чачты көлөне. Мен каалагам казак кыздарын, же жолуксам деп күттү элем жолукча Низат жеңеме. Такыр түшпөй койдум да, балким тагдырым такыр кемеле. Кирсиз айтыш кылмакмын мен киргизип чымыр денеге. Ушинтип мени боздоткон чиркин убалым жетсин жеребеңе. Бутун айтпай кутмандын, көлдүн кутун айтсак жакшыраак. Кара колдун эң бийик духун айтсак жакшыраак. Алакан чапса калың эл айтышыбыз жакшыраак. Алкынгын балдар өскүн деп мынаңан сайын колун чапкылап. Агайын элдин пейили минтип, ар жылы кел деп шаштырат. Кече көчкү түшүп жолума, көп нерсе келдиң оюма, бирок шашылып келдим чапкылап. Эмиң ал жактың айтпай коёюн, андай азапке кече күн сайда калды байеке. Бүгүн кутманың келип көлүнө сайрап алды байеке. Агайын элди көргөндө бир жайнап алды байеке. Кечең Асылбектерге заман деп айтып ырырдап ичтен кайнап алды байеке. Асылбектердин заманы кайда калды байеке? Туш болбой калып жеңеңең, сенин таарынганың жеребе. Жеңелерге кызыкпай, мейлиң айтылбасын буттарың. Байкадыңбы кутманым, жаңы казактын келди кыздарын. Жан дүйнөң оңобонду сен да багып калсаң болбойбу? Обонуңду кыргызча салып калсаң болбойбу? Бойдок жүрө бербестен Майра апаң сыяктуу бирөөсүн алып калсаң болбойбу? Ой бале. Алам десе калыстар мунун калың жагын ойлойлу. Казактын эки кызы келиптир, же бул бирөөсүнө тойбойбу? Бойдок жүрө бергенден тажаган сындуу кутманым, Кудай өзү буйруса. Буюрса, куттуу кылсын казактын сага кубанып берген кыздарын. Кутманым дагы буйрусаң, аракет кылып айтышка кыла баштаган өңдөнөт. Ак батаң алып, сиздерден алдыны көздөй карачы, жыла баштаган өңдөнөт. Бир аз мактанып калып туруп, казактардан буга да жуга баштаган өңдөнөт. Ой, бали. Айланайын, кутманым, мына кара колго келгенде, өзүң айтып өткөндөй, кутун айтып ырдайлы, душмандар кеткен тепсешип, бутун айтып ырдайлы, майрадай болгон карачы кызын айтып ырдайлы, эречекчен апалар узун айтып ырдайлы. Тетиги чоңдордон кепти салбайт деп, чоңдордун айтып калбайт деп, Асылбек айтышкан эле чыкканда чоңдордун баарын каргайт деп, анын дагы ырас кеп. Айталың анда чоңдорду, ушул чоңдордун айынан кара чыңак калпак кыргыз кор болду. 30 жылда бул чоңдор опшум жеген жолдорду ал тургай кыскартып койгон эмеспи даң айлык алган колдорду. Бирок түптөн президент чыкканы булар түбү менен оңолду. Госсекретарь илгери айтышка качан келчү эле, даң акынды качан көрчү эле? Көрсө, манасчынын баласы, карачың акындын болгон баласы, акындын жагып санаты Сүйүнбек байкем айтышты издеп келип жатпайбы, акындарга көңүлүн түздөп келип жатпайбы? Тетигиң ары жагындан алты кем мандатын дагы тапшырып, көлгө келди башкарып. Көп каттабайт биякаң агамды көлдүктөр салат такшалтып. Алты кем өзү келгенде көлдүктөр далай уралап, көлү ташып кубанат. Алты кем жакшы иштейт деп ойлоном, жаман иштеп баратсаң, алгыла деймин дубалап. Такыр эле болбой калганда таш менен салгын кубалап. Эмиң ал жагы болсун, ал жагың, ой, кандай болот бүгүнкү айтышыбыздын салмагы? Касиеттүү Ысык Көл кезинде далай келген эл, ал тургай көлүбүздү сыйлабай унаалар менен кирген бар. Жакшылап жуунуп алсам деп самыны менен жүргөн бар. Ошолордун баарысын алты кем карайт деп турам ишенип. Кудай өзү буйруса, хулигандары көлдөрдүн тарайт деп турам ишенип. Айтышты колдоп бүгүн бир атайын мында келишкен элдерге айтам рахмат. Алдыгы калыстардын катардан шерлерге айтам рахмат. Анан маданият министрлиги мэрлерге айтам рахмат. Айтор ушуларды дагы биз дагы ар качан турсак кубаттап, кыргыз элдин намысын колдойт деп турам ишенип, жаман жуман чоңдордон болбойт деп турам ишенип. Алан кени карачы көлгө кыргыз келгене, көлдүн ырдап бергене, майрадай болгон апабыз кыргыздын болгон эрмеге, кыргыздын дайым намысын талашкан акын эмеспи? Ысык Көлгө кечээ эле жарашкан акын эмеспи? Эмеспи мана келини болгон Манастын, канаты болгон санаттын. Айтор Майра апабыз кезинде тетигиң 15 жашымда колун кармап калды элем, сөзүн угуп калды элем, көзүн көрүп калды элем. Майрадай болгон апамдан мен дагы далай сабак алды элем. Бул Майра деген апабыз кийинкилердин устаты, ар качан бизге да тийген нускасы. Майрадай болгон апабыз бул акындарга мугалим, теңдешең алат буга ким? Азыркы Кыргызстаным мугалимдерди тыңдасын, мугалимдерге таптакырда кыянаттык кылбасын. Устаттарын сыйласаң, азыркы жаштар, айтарым, акындардай сыйласын. Анткени мугалимдердин далайы байларынан, балдарынан азыр басынып калып жатышат. Жүрү деп койсо, сот жака жүрөгү жумшак немелер асынып калып жатышат. А фейсбуктагы фейктериң мугалимдердин баарынан азыр кашынып калып жатышат. Жо, биз андайлардан болбойлу, мугалим кантип кордойлу? Терең терең тарыхы улуу элден экенбиз. Кыргыз деген ким болгон? Кылымган аты күн болгон, кече каганат курган эл болгон, каалаганы карача касиеттүү жер болгон. Ошол улуулардын учугун бизден улагандан бололу, билбегенди билгенден, сурагандан бололу. Эми, Кутманым, кандай ойдосуң? Жанагы сунушума макул десең, кечинде чакырталы деп ойлойм Караколдун молдосун. Кутман алса казакты, Кутманым кантип кордосун? Казактын кызын ойлосоң, мына Канат байкемдей колдосун. Айтор көлгө келген кезимде көп нерсе турат сезимде. Биз дагы акындарды ушинтип аярлай берсек болобу? Сүйүнпек байке, сүйлөчү, казактардын калыңын азыр даярдай берсек болобу? Ал десең казак бир кызын, мен айылына деле барармын. Агаларым колдосоң, айласын деле табармын. Ак жол той төрөр кыз болсоң, ала качсам даң алармын. Акындар эл ырысын жебейбиз, бирөөлөргө эң байбыз, бирөөлөргө кедейбиз. Бирөөлөргө акылдуу, бирөөлөргө дөдөйбүз. Казак кыздын калыңын кандай кылып ченейбиз? Алтынбек агам турганда алтын менен төлөйбүз. Ал жагын минтип эптейли, анан ар жагын кантип чектейли? Менин ак тоюмдун башында минтип Асылбек агам төкпөйбү? Сүйүнтбек агам башатка сүйүнчү берсе жетпейби? Өкмөттө. Өкмөттөн өкүлдөрдү даң алалы, чек арадан өзүбүз элең өтпөйлү. Калк башчылар болбосо, кантип жерин тепсейли? Жалпыңар колдоп, туугандар, бир жакшы кыз алып калалы. Жараткан берген бул бакыт жаныбызда теппейли. Асылбек агам, асылым, акындардан жакыным, ырдайм деп көлгө теминип, ысып жатат такымың. Казак кыз алып берем деп азыр какшадың, агам, баатырым. Бу кишиң Арыстанбектин тукуму, аркыратып энесиң айтышка тууган ушуну. Барктуу баба тукуму бакыртып ушул агамды, энеси байгеге тууган ушуну. Чоңдордун жайын кеп салдың, мурункулар чоң эле жептир деп салдың. Мербайкем айтыш кылганда мен дагы келет кеп салгым. Мурдакы биздин кайрандар айырмасыз болуп турар нерсе жеген митеден. Агам акыйкат айтып жаткандан айтам деп мен да күчөнөм. Бул сөзүм катуу тийсе кечиргин, айтам деп далай күсөгөм. Мурдакың элди жегендер көрүнө батпай өлгөндө көмүлүп калсын тикеде. Мурда жеген чоңдордуң кутман карга ырдап калдың да, агаларыңа кебиңди кара чыңарына ырдап калдың да. Мурдаң ала барман жаш элең, азыр ар бир сөздү таамайлап карачы талдап ырдап калдың да. Аялыңа калың өзүң таппастан, алты кемдин алтынын карачы камдап ырдап калдың да. Сүйүнчү сурап сүкөмдөн карачы чамдап ырдап калдың да. Ой, сенин арсан атың зор экен, бирок аппетитиң чоң экен. Жок, кутманга Кудай буйруса, казактан мейли киминден да алып турсаң жарашат. Ардактап ошол жубайды багып турсаң жарашат. Арубактан карача көшөгөңдү кутманым көгөртүп турсаң жарашат. Ак жол тойдон алтыны төрөтүп турсаң жарашат. Кудай өзү буйруса, акын болсун уулдарың, асыл болсун уулдарың. Бизден ардактап сыйлап алалы кутмандай кутту муундарын. Бизден агыла бар манат алып, тетигиң аксакалдардан баталып, сендей болуп ырырдап, кээ бир кезде такалып, кээ бир кезде шырырдап, катарыңарда биз дагы келе жаткан балдарбыз. Бирок көлгө келген кезимде көбүртпөйт экенбиз кантип дармансыз. Кудай өзү буйруса, кутманым өзүң айткандай, курутуп кыргыз калкымды жеген чоңдор жок болсун. Мен кылганмын баарысын деген чоңдор жок болсун. Ынтымагын кыргыздын бузган чоңдор жок болсун. Алкым отоно байлыкты да жуткан чоңдор жок болсун. Чоң жутуп алып кайрадан кускан чоңдор жок болсун. Эң айтор коррупция дегени ушуну менен токтолсун. Эй, баракелде. Микетти тинке топ толбой, ак калпак кыргыз улууң эл жалаң айтыш десе топтолсун. Ой, бале. Ар чоңго кетпей сатылып, калкыбыз акындар менен дос болсун. Сенин дагы кыргызга көңүлүң дайым түс болсун. Жадыра бурдап жүрө берсең да жаз болсун, мейли күз болсун. Кудай өзү буйруса казактан туулган ак жолтой, ак жолдой болбой өмүрү чанын чыккан жашы жүз болсун. Биз дагы калкым ушундай акыйкатын кыргыздын анда санда термелеп айтып жүргөн балдарбыз. Алакан чапса кыргыздар биз да чалкып жүргөн балдарбыз. Ак бата берсең аталар коргошундай көлкүлдөп да балкып жүргөн балдарбыз. Айтор кара кол элим эсен бол, байлыгыңа бекем бол. Айтышка келсең акындар айтышындан эчен бол. Айтор каркырадай карачы төрүбүз эсен болсо экен. Бөксөрсө кыргыз ырысын кайрадан бизге толсо экен. Биз кыргыз деген улутпуз, кыйлаң элден улукпуз. Эрман Аспарсбек барындан эне сай Алтай Бежинге биз ээлик кылып туруппуз. Даңазасын ошондой кече каганат курган эр кыргыз. Ааламды чаап бир кестең аралап турган эр кыргыз. Ынтымакта буйруса бир бололу кел кыргыз. Акындар келсе бу жерде ак батаңды бер кыргыз. Биз дагы силерди мынан арубак ардактайбыз баарыбыз. Аман болсун төрдөгүң ушундай аталарыбыз, апалар баарыбыздын карыбыз. Көрсө карылар деген карылар карылардын оозунда жаштарына дары бар, карылары бар үчүн жаштарыңдын багы бар. Карылар төрдөн олтурса каалаган кептер табылар, айтышыңар жыл сайын. Мынаңа Алтынбектей агабыз, акындардын кадырын барк кылыңыз деп тилейм. Намысын элдин ойготуп сизден арк кылыңыз деп тилейм. Нооруздан өтсүн жыл сайын ушундай болгон айтышты салт кылыңыз деп тилейм. Айтор айтыш деген ушундай өткөнү жакшы турбайбы? Акындардын сахнадан төккөнү жакшы турбайбы? Улам кысын улам оңдошуп биздин даң өскөнү жакшы турбайбы? Кара кол жерим аман бол, силерде жамандык деген болбосун. Жалпы кыргыз бар болсун, жакшылык деген орносун. Ордолуңа көлүм бар болгон, барыңдын оомийин Кудай колдосун. Баракелде, рахмат, убакыт эске алыңыздар. Кыска кайрып кутман. Аппетитиң чоң дейсиң, аныңа иниң көнүп тур. Акындардын ырларын мындан агайың калыс көрүп тур. Мейли сурабайын алтынды, бактымды менин байлабай, бакылда бырдап байке баш байгең алсаң берип тур. Эй, баракелде. Тегеренсек кайра эле темабыз болчу майрене. Ала айтыштын чапкан арыгын, мындай аганын түздөп калыбын. Обону менен чашты элең Орто Азияга жарыгын. Буйдалса турмуш далай жол бузбаган асыл калыбын. Шаробон жазган энебиз тыңшап шараккан суунун агымын. Аярлап сүйгөн жан тура аты гүлгүлдүн тамырын. Эй, баракелде. Эй, баракелде. Бале. Үчүнчү жуп Асылбек Маратов жана Кутман Садыбакасов. Бар болуңуздар.